Түз эфирде жаңылыктардын кечки топтому студияда Алмагүл Эркебайкызы саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Зордуктоого айыптап иш козгойбуз деп коркуткан 4 милиция кызматкери 400 000 сом пара талап кылган, бири кармалып, үчөнү издөө жарыяланды. Акыркы болгон фактылар менен ойлойм, бул биринчи эмес, акыркы да эмес. Себеби бул болгону азыр айсбергдин эң жогорку жагы көрүнүп отурат. Конституциялык соттун чечими акыркы чечим эмес, эми айрым соттун тыянактарын президент карап чыгат. Энергетика министрлиги эскертет, жарыкты сарамжал колдонулбаса, бир апта бою жараксыз калуу коркунучу бар. Депутат жансыз денени сойдурууга каршы мыйзам сунуштады. Адистер эмне дейт? Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын 4 кызматкери зордуктоо фактысы боюнча кылмыш ишин козгойбуз деп коркутуп, ири суммадагы акча талап кылышкан. Алар 2 капитан жана 2 майор чейиндеги кызматкерлер болгон. Шектүүлөрдүн бири 100 000 сомун алып жатканда кармалды. Ал эми 3 кесиптеши издөөгө алынды. Алар жалпы 400 000 сом пара сурашкан. УКМК аталган милиция кызматкерлеринен жапа чеккендер болсо, кайрылууну эскертет. Мыйзамдуулукту орнотуп тартипте сактайт деген күч түзүмдөрүнүн кызматкерлеринин өздөрү кылмышка шектелип кармалууда. Ош шаардык милициясынын 4 кызматкери 400 000 сом акча талап кылып алып жаткан жеринен кармалганы коомчулукта бир нече күндөн бери айтылып, бирок расмий такталбай келген. Бүгүн УКМК маалыматты расмий ачыктады. Анда кармалган шектүүлөрдүн бирөөсү 2 айга камалганы, ал эми калган 3-ү ийиз жашырып качып кетүүгө жетишкени маалым болду. 29-сентябрга берилген маалымат боюнча 3 милиция кызматкери шектүү катары изделүүдө. Ош шаардык милициясынын 4 ыкчам кызматкери зордуктоо фактысы боюнча кылмыш ишин козгойбуз деп коркутуп, жарандан 400 000 сом өлчөмүндө акча талап кылышкан. 25-сентябрь күнү айтылган акчанын 100 000 сомун алып жаткан жеринен ортомчу кармалып, ал аркылуу бир опер кызматкери колго түшкөн. Ал учурда убактылуу кармоочу жайда кармалууда. Ал эми калган 3 шектүү тергөөдөн жашырынып жүргөндүктөн аларга издөө жарыяланды. Баш коргоо чарасы каралып, сыртынан камак түрү тандалды. Алардын кылмыштуу аракетинен жапа чеккен же жүргөн жери тууралуу кандайдыр бир маалымат билген жарандар УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча нөөмөт бөлүмүнө кайрылса болот. Көрүлгөн чаралардын жүрүшүндө жогоруда аталган милиция кызматкерлеринин ар биринин бул кылмышка катышуусунун ролу жана даражасы аныкталды. Учурда кармалган кызматкер 2 айлык мөөнөткө УКМКнын тергөө абагына камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы тандалган. Ал эми жогоруда шектелип жаткан 4 күч кызматкери ИИМдин Ош шаардык башкармалыгында эмгектенип келишкен. Кылмыштын бетин ачууда УКМК аталган органдын ички иликтөө кызматы менен биргеликте иш алып барышкан. Окуяга байланыштуу шаардык башкармалык комментарий берген жок. Ал эми Ош шаарынын тургундарынан жүргүзүлгөн сурамжылообузда милиция кызматкерлеринин ишмердүүлүгүнө болгон оң баасы байкалды. Эми менин көз карашыма караганда баары эле жакшы да эле көрүнүп атат. Паркта жүрөбүн 4 жылдан бери ошо эле милиция көргөн бул жерде. Порядок мырадыкты сактаган. Энди иштеп жатышат эди ошо эмеде. Канааттандыралык эмес да. Тартип жакшы эле го, мына бактын ичтеринде, мына көчөлөрдө түзүк эле го. Тартип бузган анча деле эч ким байкай албадым мен. Өзү кандай иштеп атат милиция? Милициялар жакшы эле иштеп атат. Мына жерде келип, мына мастарды, мына аксакалдарга кээде тетири сөз сүйлөп жүргөндөрдү, ошолорду кайып капчып, өткөндө бирөөнү алып кетти. Кылмыш ишин козгойм деп коркутуу, опузалап акча талап кылуу. Кече күнү Ош облусунун Араван районунун милиция кызматкери да дал ушундай маңыздагы иш менен кармалган болчу. Коррупцияга каршы күрөшкө баасын берчү коомдук кеңештин өкүлү күн алыс мындай иштердин ачыкталышы күрөш жүрүп жатканынан кабар берерин. Бирок кызматтагы жемкорлук тармактын өзүндө реформа жүргөндө гана толук жоюларын айтат. Коррупция өнүгүүсү бул азыркы коомдун өнүгүүсү менен эмне кете берет? Кандай коом өнүгүп аткан болсо, кандай бир жаңы багыт келип аткан болсо, коррупция ошол багытта кете берет. Акыркы болгон фактылар менен ойлойм, бул биринчи эмес, акыркы да эмес. Себеби бул болгону азыр айсбергдин эң жогорку жагы көрүнүп атат.
Ошол себептен азыркы учурда ички иштер министрлиги чоң реформага муктаж, зарыл. Белгилей кетсек, жакында эле ички иштер министри Улан Ниязбеков онлайн кеңешме өткөрүп, анда кызматкерлерине таза иштөө боюнча эскертүүлөрдү берген. Министр катаалданган тартиптик уставды эске салып, мыйзам бузууга баргандар ээлеген кызматынан бошотуунун ордуна атайын наамы бир баскычка төмөндөтүлүп, ички иштер органдарынын катарынан чыгарыларын айткан. Роза Акматжан кызы, Азам Бузриков, Оштова. Ош шаарында адвокат Айсулу Жапар кызы кармалганын калаанын ички иштер башкармалыгы билдирди. Милицияга 33 жаштагы тургун кайрылып, Жапар кызы аны сабап салганын айткан. Юрист бир нече ирет суракка келбей, натыйжада кармалган. Жактоочунун окуясы боюнча кылмыш иш козголду. Соттун чечимин ал 23 октябрга чейин тергөө абагында болот. Урматтуу господин Зулушев, отпустите меня, пожалуйста, у меня дети. Господин Ташиев, отпустите. Урмату президент. Я не буду вести ТикТок. Я не буду ничего плохого говорить. Я, пожалуйста, ради моих детей. Я хочу домой. Я удалю весь ТикТок. Удалю все видео. Пожалуйста. Жогорку кеңеш Конституциялык соттун чечимдерин кайра кароого укук берген мыйзам долбоорду кабыл алды. Ага ылайык аталган органдын чыгарган тыянагы кээ бир учурда акыркы болуп саналбайт. Президенттин жана Конституциялык соттун төрагасынын сунушу менен кайра каралат. Юристтер бул укма сот ишине келигүшү десе, айрымдары соттун чечимдери адилетсиз чыгып жаткандыктан аргасыз жасалган кадам деп сыпатташат. Анткени акыркы учурда Фемида өкүлдөрүнө болгон нааразычылыкты айтып президентке кайрылгандар арбаган. Жогорку кеңеш Конституциялык соттун чечимдерин кайра кароого укук берген мыйзам долбоорду кабыл алды. Ага ылайык аталган органдын чыгарган тыянагы кээ бир учурда акыркы болуп саналбайт, президенттин жана Конституциялык соттун төрагасынын сунушу менен кайра каралууга жатат. Мыйзам президент кол койгондон кийин күчүнө кирет. Эске салсак, Конституциялык соттун жашы жете электерге атасынын атынын ордуна энесинин атына катталса болот деген маселеге уруксат берген чечими кыргызстандыктар тарабынан катуу талкууга алынып, терс пикир жараткан. Конституциялык сот жөнүндө мыйзамга өзгөртүү киргизүү маселеси ушул чечимден кийин көтөрүлгөн. Көп өтпөй Конституциялык сот түшүндүрмө берип, 18 жашка чыккан жаран атасынын же энесинин атына катталарын өзү чечерин айткан. Калганды мен мисалы менде эле баламы жалгыз өстүрдүм, боюндарында эмелеп кетип ачык эле ажырашып кетем, турмушум болбогонун мен берген жокмун да, өзүнүн фамилиясында калды ошо атасынын. Себеби бул жаратышынын законунда кимге турмуш качсаң ошол боюнча эле калганы жакшы да. Биз ата мекен, ата жөнүндө болуп аткандан кийин, значит биз аталарды кармашыбыз керек да. Причем тут женщина? Женщина на втором плане была и пускай будет. Мен буга вообще каршымын. Не дегенде кантип балдары энесинин атында болуш керек. Андай эркектер кайка кетет? Значит, биз полный укугубузду аялдарга берип койгон болобуз. Ушундайбы? Анда биз төрөшүбүз керек. Аялдар өздөрүнүн мачысын бериш керек. Мен буга каршымын. Добуш берүүнүн алдында бул мыйзам матронимге каршы жазылганын эл өкүлдөрү тарабынан айтылды. Бирок мыйзам бир эле ага эмес, Конституциялык соттун башка чечимдерине да тиешелүү болот. Мындан улам айрым юристтер шашылыш чечим кабыл алынып, туура эмес жагдай болду деп баалашууда. Дүйнөлүк тажрыйбада делеши, эл аралык тажрыйбада деле мындай болбойт да. Конституциялык соттун чечими акыркы болуш керек өзү. Эгерде азыр Конституциялык соттун чечими акыркы болбогон болсо, анда жогорку соттун чечими да акыркы болбой, анда кайрадан каралса болот деген бул уже баягы кош бийлик да, кош баш, эки баштуу жылан ажыдары сыяктуу да. Бул мыйзамга да каршы келет менимче. Юридикалык көз караш боюнча Конституциялык сот деген кынтыксыз болуш керек да. Бул эч кимдин тилин укпай турган орган да. Ошон үчүн бул Конституциялык сот деп коет. Бул жана Конституциялык бузулуштарды, мыйзам бузулуштарды көзөмөлдөп Кыргызстандагы, Кыргыз Республикасынын аймагындагы баардык мыйзамдардын үстүндөн көзөмөлдөп турат. Керек болсо Конституциянын да көзөмөлдөп турат, туурабы? Демек ошол алардын эми жанагындай иш жасаганы бул өтө уят нерсе, бул туура эмес. Ооба, туура, бул жана абройун, анын беделине шек келет, элдин көз карашын бузат,
мыйзамдуулуктун точокусуна жетпегендин белгиси да бул баягы мыйзамдарга ишенбөөчүлүк келтирет, элдин арасында арганда пикир жаратат да. Буга чейин тармактык комитетте долбоор тууралуу юстиция министринин орун басары Орозбек Сыдыков баяндама жасаган. Анда документ маанилүү экенине токтолуп, Конституциялык соттун чечимин кайра кароо тажрыйбасы Өзбекстан, Казакстан жана Литва өңдүү өлкөлөрдө бар экенин айткан. Баяндамачы өз сөзүндө өлкөдөгү матронимден чыккан талашты мисал келтирген. Мындан улам айрым юристтер мыйзамды кабыл алууга муктаждык жаралды деген пикирде. Мыйзамда ушундай так көрсөтүлгөн да. Ал эми конституциялык сотто берип аткандан кийин ал акыркы даттанууга жатпайт деген менен, бирок кандайдыр бир жаңы жагдайлар болуп кала турган болсо, кантип карайбыз деген механизм жок болчу. Ал механизмди ким киргизет, ким даттанылат деген маселе бар болчу да. Ал мыйзамда ошол нерсени киргизип койду. Бүгүнкү күндө жогорку сот же конституциялык соттун төрагасы кайра ошол демилген көтөрүп башынан караганга, пересмотр кылганга укук пайда болуп калды да. Эгерде бул акыркы чечим болуп туруп, конституциялык соттун туура эмес бир чечимине кабыл алып кала турган болсо, анда билем мамлекет ушундай жогоруда да бир коллапстарга алып келип калышы да мүмкүн да. Мисалы коомдукта бир нааразычылыктар пайда болуп калышы мүмкүн. Бир нерсени түшүнүшүбүз керек да, бул мыйзам жашоо өнүккөн сайын, коом өнүккөн сайын, анын сезими өскөн сайын мыйзам ошого каралып туруп түздөлүп кетиш керек. Мыйзам догма болбош керек да. Мына бүгүнкү күндө мыйзам ушундай нерсени талап кылып атат, демек бул нерсе өзгөрүш керек болчу. 2 жыл мурда күчүнө кирген баш мыйзамдын негизинде Конституциялык палатанын ордуна Конституциялык сот түзүлгөн жана ал 9 судьядан турат. Парламентте ушул тушта патроним маселесинен улам Конституциялык соттун төрагасы баштаган мүчөлөрүнүн баарын иштен алуу талабы маал-маалы менен көтөрүлүп келген. Роза Акматжан кызы, Азам Бузриков, Оштовы. Акыйкатчы Жамиля Жаманбаева Ош облусуна жасаган жумушчу сапарын алкагында номер 5-чи тергөө абагынын шарты менен таанышты. Бул тууралуу аталган институттан билдиришти. Имарат 19-чу кылымдын соңунда курулган. Бул жерде убагында Курманжан Датканын уулу Камчыбек кармалып турганын мекеменин кызматкерлери айтып беришкен. Тергөө абагында 500 орун бар, акыйкатчы келген учурда 367 адам кармалып турганы айтылды. Жаманбаева 4 орунду камерада 8 киши камалып жатканына күбө болгон. Акыйкатчы институту камералар ным болуп, имараттын эскилиги жеткенин белгиледи. Камактагылар шарт жагдайга нааразычылыгын билдирген эмес, бирок сотто алардын укугун коргоону өтүнүшкөн. Акыйкатчы тергөө абагынын шарты адам укугун бузуп жатканын айтып, министрлер кабинетин изоляторду шаар сыртына чыгарууну тездетүүгө чакырды. Расмий органдардын маалыматына караганда, бул мекеме шаардын тышына көчүрүүгө зарыл болгон объект катарында турат. Акыйкатчы Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын тергөө абагынын шарты менен дагы таанышкан. Камактагы аялдардын бири өзүн адвокат катары тааныштырып, укугу бузулганын айтып арызданды. Ал бейбаштык беренес менен кармалган. Акыйкатчы ал аял менен көпкө сүйлөштү деп айтылат маалыматта. Киши колдуу болбогон өлүктү союга каршы мыйзам сунушталып жатат. Мыйзам долбоорун Жогорку Кеңештин депутаты Лейла Лурова демилгилеп коомдук талкууга койду. Буга чейин өлүмдүн себебин аныктоо үчүн патологиялык экспертиза дайындалып келген. Депутат бул бюрократиялык норманы жокко чыгарууда, ал эми динде өлүктү союга карата тыюу бар. Бул жай ооруканада көз жумгандарды кабыл алуучу өлүккана. Мында жалпы 9 айдын ичинде 300'дөн ашуун өлүк союлуп экспертизага алынган. Жансыз денени ачуу жакындардын уруксаты менен гана ишке ашат. Көп учуру маркумдун өлүмүнө шек жаралган учурда экспертизага берилет. Туган уругу, жакын туугандары скритеге уруксат бербесе, скрите кыла албайбыз, жарып текшере албайбыз. Себеби сотко бере турган болсо, мыйзам бар да. Закон боюнча, мыйзам боюнча скрите только согласие родственник туугандары уруксат берген учурда дагы скрите кылсаңыз болот. А кеген сүт медэксперттер менен саммесин иштейбиз. Анчымча диагноз боюнча же инфекциондуу оорулар боюнча эм мисалы ковид учурунда эм куш иштедик. Анда мисалы үчүн массивдүү ДТП болуп калышы мүмкүн. Бир көп адамдар кайтыш болуп калса, учурда ошо мыйзам жол берсе керек, тергөөчүлөр келет, ошол учурда скрите кылынат. Ал арада киши колдуу болбогон өлүктү союга каршы мыйзам сунушталды. Мыйзам долбоорун депутат Лейла Лурова демилгелеп коомдук талкууга койду. Буга чейин өлүмдүн себебин аныктоо үчүн патологиялык экспертиза маркумдун жакындарынын уруксаты менен дайындалып келген. Депутат бул бюрократиялык норманы жокко чыгаруу керек деп эсептейт.
Адам көз жумгандан кийин жакындары кайгыга батып, кабыргасы кайышып турганда түрдүү бюрократиялык аракеттерди ойлонгусу да аларга убакыт куроткусу да келбей калат. Ошондуктан маркумдун киши колду болуп өлгөндөн шек саналбаган учурда патологиялык анатомиялык союу жүргүзбөгө мүмкүнчүлүк берүү керек. Жансыз денени кесип экспертиза жүргүзүү менен бир топ кылмыштардын бетин ачууга жол берет. Өзүнө өзү кол салганда, асынып алганда же ооруканада каза болгон учурларда алда болсо жакын туугандардын макулдугу менен жүрөт. Ал эми сунушталып жаткан мыйзамда зордук зомбулук менен өлүмгө шектелген учурда гана экспертиза дайындалат. Эгер биздин прокуратура органдарга эгер туугандары жазып берсе, биз шек санаган жокпуз десе анда маркумду сөйгөлө бергенге мен дагы каршы эмесмин. Ал эми динде өлүктү сойго карата тыюу бар, муктаждык жаралган учурда ага уруксат берүү да улуттуу маселе катары каралат. Деген менен медицина кырдаалга жараша буга баш ийбейт. Риат мыйзамына келе турган болсок, бирөөнүн денесине себепсиз кол тийгизүү бул арам болуп эсептелет. Себепсиз кол тийгизүү. Мисалы ал жерде ар бир адам өзүнүн денесин дайыма жашыруун, өзүн өзүн да жашыруун кармаганды жакшы көрөт. Адам өлгөндөн кийин денеси ал анын тулку бою, анын абийири ошол жерде сакталышы керек да. Өлүккана ооруканалар менен сот медициналык мекемелеринин алдындагы адам өлүгүн сактай турган жай өлкөдө көпчүлүк мейитканалар оңдоого муктаж болуп келет. Алмагүл Эркебайкызы, Шахур Химинжанов, Оштв. Курулуш материалдарын чыгаруу боюнча дүйнөгө белгилүү КНАФ компаниясынын Кыргызстанга завод куруусу каралууда. Бул турасында президент Садыр Жапаровдун Германиядагы сапарынын алкагында аталган компаниянын жетекчилери менен болгон жолугушуу да белгилүү болду. Президенттин маалымат кызматы мамлекет башчы Кыргызстандын ортосундагы кызматташуу маселелерин талкуулоо мүмкүнчүлүгүн, алардын өлкөдө курулуш материалдарын чыгаруучу завод ачууга ниеттенип жатканын канааттануу менен белгилегенин билдирди. Президенттин айтымында Кыргызстан Германиянын КНАФ сыяктуу ири компаниялардын өлкөгө келишине кызыктар. Жапаров кыргыз тарап Ош чүй областарында гипсти кайра иштетүү мүмкүнчүлүгү менен курулуш материалдарын чыгаруучу завод куруу долбоорун ишке ашырууга даяр экенин билдирген. Электр энергиясы өнөмдөлбөсө кышкысын жарык өчүрүлүшү мүмкүн. Энергетика министри азыртадан энергияны сарамжалдуу пайдаланууга чакырып жатат. Энергиянын эң негизги булагы болгон Токтогул ГЭСинде суунун көлөмү өткөн жылга салыштырмалуу 3 миллиард кубка чейин аз. Ал эми Ош шаары жана облуста электр энергиясы белгиленген чектен 1,5 эсе ашыкча колдонулуп жатканы белгилүү. Мындан улам адистер калка жылуулуктун альтернатив жолдорун сунуштайт. Кышка чейин эл электр энергиясын сарамжалдуу колдонбосо бир апта бою жарыксыз калуу коркунучу бар. Энергетика министри мындай кырдаалды азыртан эскертип баштады. Анда чектен ашкан колдонуу сааттары аталган кечки саат 7-ден 9-га чейин жана таңкы 6-дан 9-га чейинки убакыт. Бул учурда колдонуу күчөсө трансформаторлор туруштук бере албай калат. Ар бир абонент өзү үнөмдөшү керек. Антпесе биз үнөмдөткөнгө мажбур болобуз. Айрыкча көп колдонулган маалда. Мисалы, кечинде 19:00-дон 21:00 чейин, эрте менен 6-дан 9-га чейин. Эгер биз чектебесек, трансформаторлордун кубаттуулугу жетпей күйүп кетиши мүмкүн. Бизде авариялык запас ченемдүү эле. Эгерде өчүп калса, жумалап жарыгы жок отуруп калышат. Биз азыр мындай министрдер айтып атпай, баарына чектөө киргизбейбиз. Ким көп колдонсо, мисалы үчүн кафелер бар, башка нерселер бар, соцбуттар бар, ар түрлүү потребительдер бар да, анын арасында элдер эмес коммерческий типтеги түрүндөгү эмелер керектөөчүлөр бар. Вот ошолорго мынакей 1-октябрдан баштап түшүндүрүү иштери, рейдтерди баштайбыз. Ашыкча электр энергияны өзүңөргө жетишелип пайдаланыла, ашыкчасын өчүргүлө.
Мындай эскертүүлөрдөн соң быйылкы кыш айлары оор өтөрү бышык. Алым абоненттин саны боюнча өлкөдө 2-чи орунда турган Ош облусу жана шаарда айына 1 миллионго чейин киловатт электр энергиясы ашыкча жагылууда. Бул көрсөткүч кыш айларында электр энергияга болгон тартыштыкты жаратат дешет. Мындай лом ноябрь айында көп колдонгон абоненттердин жарыгына чектөө коюлушу мүмкүн. Анда кечки 7-ден 9-га чейин электр энергиясы чектелет. Канчалык айтканыбыз менен деле ошол биз койгон талаптар аткарылбай атат да. Бул негизинен азыркы айга айталы. Мына ал сентябрь айына бизге сентябрь айына бөлүнгөнү 202 мегаватт эже частный деп коет. Ар саат сайын 202 мегаватт электр энергия колдонушубуз керек биз. Бир Ошко. Ошко. Ош шаары кошулуп, Ош областы, Ош шаары кошулуп. Бирок азыркы күндө биз 345 350 мегаватка чейин алып атабыз. Азыр эле же ашыкча колдонуу болуп атат. Бул деген биздин кийинки кышкы даярдыгыбызга кыйла мындай залалын тийгизип калышы мүмкүн да. Деген менен калк пландуу өчүрүүлөрдөн сырткарыды аймактар жараксыз калып жатканын айтып нааразы болуп келишет. Буга кестердеги суунун тартыштыгы менен түшүндүргөн тармак кыштын айласынан кантип чыгары бөдөмөк болуп турат. Ал эми кризиске байланыштуу быйыл өлкөдө электр энергиясы болгон тариф 23 тыйынга чейин кымбаттаган, жогорулоо дээрлик 30% түзгөн. Абоненттер жарыкты үнөмдөөгө макул болгону менен электр энергияны милдеттүү түрдө камсыздап бериш керек дешет. Жараксыз калган деп эл потребитель да керектөөчү ага биз төлөп атабыз. Төлөгөндөн кийин договор боюнча алар бизге жарыкты камсыз кылып берүүгө алар милдет. Министр айтты 1-2 саатка өчүрүлөт, багындай верный өчүрүү болбойт деп айтты. Эми аны немеде токтогулда суу кандай болот, ошого байланыштуу болот да. Ал эми алар сүйлөй берет, суу жок болсо, суу аз болсо, быйыл ал эмес эгиндерге суу жок болду. Ошон үчүн ал суудан зависит этет, министрдин сөзүнөн эмес. Кафелерде, ресторандарда көп иштетип атат азыр. Ушулорду экономдош керек. Экономдоп элди дагы ойлош керек да, жеке кызыкчылыгын ойлобой. Ошо анан көпчүлүгү акчасын төлөбөй эле көп чиновниктер электр энергияны көп пайдаланып атат. Ошону тийиштүү органдар текшерсин. Менин оюмча үнөмдөгөн жакшы болот го. Үнөмдө барса кышыктык күндө адамдар эскиле өчүрүп койсо кыйналат да. Кээ бир свет менен тиричилик кылгандар бар, отуну жоктор бар, например бардыгында эле печкеси жок да, бардыгында печкеси жок да. Ошон үчүн азыртан үнөмдөп кылса элдин кичине немесине жакшы болобу, жардам катары болобу деген мен өзүм оюм да. Бул багытта инвестиция күтүп ишке ашпай жаткан жүздөгөн долбоорлор бар. Кризиске кептелген тармакка 3 жылга чейин өзгөчө абал дагы кирген. Энергетикалык каатчылыктан чыгуу үчүн учурда Кыргызстанда 50 чакан жана орто кестин курулушу жүрүп жатат. Кыргызстанда өткөн жылкы катуу сууктан улам электр энергиясын керектөө өлкө тарыхында биринчи жолу суткасына 76.4 миллион киловатт саатка жеткени белгилүү болгон. Абдумалик Базарбаев, Шахрух Эминжанов, Ош ТВ. Ош облустар аралык ооруканасында катаракта илдетине чалдыккан 300 бейтапка акысыз операция жасалды. Учурда бул өнөктүк аяктады. Операцияны Кытайдан келген офтальмологтор жасашкан. Акысыз операция экспресс ден соолук долбоорун алкагында ишке ашырылган. Эскерте кетсек, буга чейин экспресс ден соолук жаркын саякат долбоорун алкагында кытайлык дарыгерлер Кыргызстандагы катаракта дартына чалдыккан 600 адамга акысыз операция жасап баштаган. Анын алкагында Бишкекте 300 адамга, Ошто 300 кишиге операция жасалды. Экинчи этап менен мынакей Ош Жалал Абад шаарындагы 338 бейтапка катарак боюнча операция жасалды. Ошол эле кезде Кытай Республикасынан келген биздин алардын специалисттери жакшы операция кылгандан дагы алар бизге Ош больницасына, областной больницасына 5 офтальмологический азыркы кездеги заманбапка жооп бере турган аппаратурандагы бесплатно белек кылып беришти. Жыл башынан бери Кыргызстанда кызамык оорусунун 2316 учуру аныкталган. Саламаттык сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей, анын ичинде Бишкек шаарында 660, Ош облусунда 654, Ошто 302 жана Чүй облусунда 277 учур катталган. Илдеттин көбөйүшүнө кызамыкка каршы пландуу эмдөөнүн кыскарышы себеп болуп жатканы белгиленет. Саламаттыкты сактоо министрлиги 18-29 сентябрга чейин
Кыргызстандын аймагында кызамык жана кызамыкка каршы кошумча эмдөө кампаниясын жүргүздү. Анын негизинде Бишкек, Ош шаарлары, Ош чүй облустарында 9 айдан 7 жашка чейинки балдар арасында кызамык жана кызылча көп катталган. 18 сентябрдан 26 сентябрга чейин кызамык жана кызамык ооруларына каршы кошумча эмдөө үчүн балдарды камтуу максаттуу топтун 55% түздү. Ош мэриясы шаар күнүнө карата чет элдик ырчылардын катышуусунда гала концерт өткөрөт. Майрамдык кече 5 октябрь күнү Ахматбек Сүйүмбаев атындагы Борбордук стадиондо уюштурулуп, саат 19:00 башталат. Мэриянын маалымат кызматы Италиядан, АКШдан, Россия жана Өзбекстандан Хамдам Сабиров чакырылганын кабарлады. Майрамдык кечени Кыргызстандагы жылдыздар да коштойт. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта калыңыздар. Алдыда дүйнө жаңылыктары улантат.